Азыр мынакей биз, Өмүрбек келатат, ушул эки трактын ортосуна киргизгендей кылып азыр биз эме кылабыз, силерге демонстрация көрсөтүп беребиз. Башталды, анда кеттик. Азыр мына ушул жерге койдуртабыз, себеби бул жерде конустар бар экен как раз. Ага. Ушул жерге алып келет. Кана, баштай бер. Өтө көп сындырба. Сен өтө сындырсаң, өтө сынып кетти сеникичи азырчы мына. Сен могу көк тракка келип такалып каласың. Бир аз түздө кайра. Ага, келе бер, ушундай эле келе бер. Регулировать эт. То есть я не говорю, что ты неправильно делаешь, ты все правильно делаешь. Ошол аркы эме менен ушундай жакындап мынакка келе беришиң керек да. Анан өтө дагы опаздывать этпешиң керек, өтө дагы эрте сындырбашың керек. Туура келип атасың. Молодец. Чувствовать эт өзүң, башыңды чыгарып карап, приблизительно көрүп атасың да. Арткы дөңгөлөгүңдү көрүп атасың да, кайсы уровеньге келип. Могу полосаны карайсың да. Ага. Келе бер. Элестет, тетиги конусту жакта уже дагы бир трак турганын элестет. Ага. Эми эмне кылыш керек? Акырындан сындыра бериш керек, э? Туура. Сындыра бер. Славно, главное, кирип атасың. Сен трейлердин өзүң кара. Кирип атасың да. Ога мисалы тракты көрүп атасың да, туурабы, көк тракты. Ага. Дагы сындыр, сеники түз буй, түз кириш керек да. Сындыра бер. Сындыра бер. Ага. Мен биягын карап турам. Мына көрдүңбү, сеники мына точно келип атат. Өтө мына сеники азыр эми ушул жерден түздөшүң керек уже. Түздөшүң керек. Себеби жетишпей каласың. Ага. Уже көрдүңбү, катуу сынып кеткен. Келе бер эми. Максимально анан астыга вытягивать этип болсун. Түздөй бер, түздөй бер. Мына көрдүңбү, кандай болуп атат? Көрдүңбү, түздөгөн күндө да кандай болуп атат? Эми мындай кыл. Оңго бур дагы астыга бер бур. Себеби бияк уже сеники эме болуп кетти. Түздө ал. Астыга бир тартып ал, кичине түзүрөөк кылып. Оңго бур до конца. Болду, эми кайра солго бур. Бур солго, до конца бур. Түздө. Все, бере берем артка. Если мунуң дагы жетишпесе, дагы бир тартасың. Келе бер. Тура эле, шашпа, эч сен биякта убактың кенен, эч ким сени шаштырбайт. Өзүң чувствовать эт. Кандай келип атасың? Оң жагыңды вообще сага көрүнбөйт ал оң жагыңчы. Туурабы? Бирок приблизительно сен линия менен алдыгы сол жагың менен эле келе бер. Расчет аласың да, биягында канча метр. Эгер кийин мен жок болуп калган учурларда, өзүң болгон учурларда ушундай кирип атканда оң жак жамбашың бурчу могул жерге жаныңдагы тракка тийип атабы, тийбей атканын билиш үчүн түшүп карайсың да, ушундай моментте. Именно ушул жерге келгенде түшүп карашың керек. А так келе бер, мен сага айтып атам. Солго бур дагы бура бер. Солго бурдуңбу, сен оңго эмнеге буруп атасың? Түшүнгөн жокмун мен. Кайра түздө, сен азыр түзөсүң солго. Оңго бур дагы астыга бер. Астыга бер, астыга, бияк болбойт. Астыга. Ага, вытягивай вперед. Түздө ары алып кетсең башын, газды бер 5-6 метрге. Түздө, түздө. Түздөдүңбү? Эми кел, кир. Жана сен солго бур, эмнеге оңго буруп атасың? Сен жана оңго буруп, мен солго бур дебедимби? Ошол сол бойдон эле до конца кириш керек болчу. Эми бир келе бер, көрчү, кана өзүң көрөйүнчү. Өтө көп сындырба, андай көп бурба, слишком бул сен азыр положениең 90 сындыра тургандай эме эмес. Бир аз эле буруп келе бер, бир аз өтө зачем андай буруп? Оңго бир аз эле буруп айдасаң түзөлөт. Болду, кайра тигиндей бур. Оң солго бур. Түздө, түздө, рулду түздө, солго бур, солго бур. До конца солго бур, кармап тур. Келе, келе, солго бур, кармап тур. Эми түз, түздө. Эми карап тур, сенин трейлериң азыр каяка кетип атат? Өзүң просто токтоп туруп айтсаң, каяка кетип атат? Оңго кетип атабы же солго кетип атабы? Бурчу оңго. Значит, эмне кылыш керек? Туура, оңго буруш керек, оңго буруш керек. Если оңго кетип аткан болсо, оңго буруш керек. Бир аз оңго буруш керек дагы. Солго бурбайсың, оңго. Бурчуң дагы эле оң. Эгер могу трейлериң кете бер, кете бер, туура эле. Кайра солго кетип атса, солго буруп коесуң. Солго буруп кой бир аз, анткени солго жакыныраак кетип атасың. Солго буруп кой, солго, солго буруп кой. Солго буруп туруп, кайра оңго буруп кой. Жакшы эле кетип атасың. Келе, жалаң түздө, оңго бур. Болду. Ушул жерден чыгасың, моундайынан кетесиң, тетигинден барып туруп бир круг бересиң, ушундайынан келесиң, моундайынан келип туруп, маяка жакыныраак алсаң, ушул оверсайзга ал, жакыныраак ал. Ортого мындай, могу жерге жакыныраак алып туруп, моундайынан жакыныраак алып туруп, анан кийин кичине ортого келгенде сен трейлериң уже биякта калып калат, түшүндүңбү? Сен уже маяка келип туруп, өзүңдүн кузовуңду орто жака алып барып, анан түздөп туруп, анан ушундайынан кайра артка бересиң. Давай, кеттик. Нормально эле, бирок чересчур профессионально болдум. Дагы астыра, дагы тарт, дагы астыра, дагы, дагы. Молодец, келе бер, ушундай келе бер. Сындыр, кайра сындыр. То есть сен азыр дуалды сындыра турган болуп калдың, көрдүңбү? Приблизительно мен көрүп атам да. Оңго сындыр, дагы сындыр. Сындырганда оңго сындырасың, түздөгөндө солго бурасың. Жакшы келе атасың, ушундай келе бер, молодец, ушундай келе бер. Пока бурулуп атабыз, значит, буруштун кереги жок эч жака. Четко келе атасыңбы? Четко келе атасың, келе бер, келе бер, молодец. Түздөй бересиңби? Кандай деп ойлойсуң? Токтосоң, түздөй бересиңби? Түздөй бер. Солго до конца бур дагы, акыры түздөй бер. Көрчү, до конца кир, мына кирип атасың. Артыңды главное киргизип алыш керек. Солго до конца рулду бур, түздөй бер. Ошо солго до конца бур да, келе бер. Мордаң өзү трейлер менен түздөлүш керек башы. Келе бер, түздөй бер, түздөй бер. Солго кармайбыз, эчтеке кылбайбыз, только газ беребиз. Главный, газ жулкубай кармап, эки mph, үч mph менен кармап айдайбыз, жулкубайбыз, жөн эле айдай беребиз. Акырын, медленный, ушинтип карайсың башың менен трейлерди. Биягын карайсың, сол жагын карайсың, кете бересиң, кете бересиң, кете бересиң. Жакшы кирип атасың сен, түп түз кирип атасың, молодец. Өтө сонун, өтө сонун, өтө сонун, өтө сонун. Түздөлгөндө токтойсуң. Күзгү менен эки трейлердин эки жагын көргөндөн кийин токтойсуң дагы. Көрдүңбү? Эми анализдегин, эмне кылышың керек? Ошол бойдон түздөп кирип кете алам десең, кирип кете аласың. Жок, түздөп кирип кете албайм десең, астыга вытягивать этесиң. В принципе, түз эле кире бересиң го дейм. По ходу дела түз киргенде өзүң биягын эми ювелирный работа деп коет, келтиришиң керек да. Давай, айтпайм мен сени каяка буруш керек, эмне кылыш керек. Өзүң эмет, бузуп алсаң, бузуп алдың, оңдоп кетсең, оңдоп кеттиң дегендей. Түз турганда эч качан резкий сындырбай жүр. Бир астан эле буруп туруп айдасаң, өзү түзөлөт. Бирок сен бир эле буруп туруп түздөп койдуң да, эми ошол бойдон түп түз киресиң. Оң жака кетип атып трейлер, кайра оңго буруп кой бир аз. Мен просто миллиметр эсептейм, ошон үчүн миллиметр буруп болсун, кайра түздөп болсун. Жулкубай айда. Эмне, газ эмете албай атасың? Газды бере бер да, акырындан бере бер. По ходу дела ошону үйрөнүш керек да, параллельно сразу буруп суруп. Ушундай түз келе бер, келе бер. Мен сага азыр токто дейм, анан айдай бер дагы, келе бер, келе бер, келе бер дагы, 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 дагы чуть чуть болду. Мынакей, достор, өзүңөр көргөндөй, аварийканы өчүрүп, идеально болду окшойт. Өмүрбек өзү довольный болуп калдың го, я, Өмкө, айтчы. Нормально болду, э? Газды чувствовать албай атасың. А так мындай кээ бир жерден бирок адашып кеткен, ушинтип адашасың башындачы, солго беле же оңго беле депчи. Поставил задачу, алып келип туруп, мындай кылып туруп кой дедим. Сен зато бир көрүп алдың да, өзүң койдуң. Уже эмкиде сен смело өзүң уже мен жок болуп калсам деле аракет кылып койгонго мүмкүнчүлүгүң бар да. Атайын могулар бар экен, ушуга да ориентир алып койдук. Ошол, туугандар, өзүңөрдүн оюңарды комментарийге жазабыз, лайктан басабыз жана видео менен бөлүшүп кеткенди унутпайбыз. Сиздер менен Ника.